Эмне дейсиң? Эмне иштеп атасың мусорду? Айлыкты алгандан кийин иштейсиң да. Кандайчы айлык алат да таштай бересиң баягы мусорду? Мамлекет айлык төлөп атабы? Эмне, иштейсиң. Керек болсо, мен азыр калган мусорлорумду таштайм. Мына. Ал ушуну эле. Алып коймуш. А, ушундайбы, э? Ошондой. Болду, болду. Болбой кетти мен, а? А? Болду. Түшчү сен. Болду. Силерди эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Качанга чейин иштей бересиң ушу мусорду, а? Бол, башка таштаба. Биз эмне? Бака көрүп атабыз бекен? Жок, бол, бол. Тазалыкты тоготпой койдуңарбы, Бол, э? бол, бол. Барып Бол, брат. азырчы полный тазалайсың, түшүндүңбү? Бол, түшүн. Түшүндүңбү дейм азыр. Түшүн, түшүн. Учпаса булар. Мал качан азаясыңар силер, а? Акыркы сөз. Азайбайсыңарбы? Акыркы сөз. Бая акырында эмне дедик? Бай, айлык төлөгөндөн кийин иштеш керек дедим эле. Медиктер айлык алып атабы? Ооба. Э, кутту ушундай. Эми ушулар сенин леченияңа бүгүн Бол. бекерден эмес, сени лечение кылып калат. Бол. Давай, встань. Алма. Мынаны кийесиң. Ала колуңду чачып. Учпа силерди. Силер полный жыйнаштасың. Кара мынанын ключу. Өзүндө, өзүндө. Всё. Жарым саатта эмне таш башын койбой, мына жылтырак пылтырак баягы салют малюттардын полный мусорларын тазалайсың. Бол. Чубуктар да калбасын мыналар. Болду. Түшүндүңбү? Унчукпаса тазалыктын адамдарын колдоп, мусорларды ыргытасың. Не дай бог да бирөөңөр ушинтип мусор таштаганыңарды көрсөм, ушундай урам, өмүрүңөрдүн акырына чейин тазалыкты иштеп өтүп кетесиңер. Карагыла, жигиттер, карагыла.